друзья или кандыдат подошли к нему и спрашивают. Мугалим билим дүйнөсүнүн ачкычы. Окуучуларга илим нурун чачып, билимге суугарып жаткан Динара Жумалиева Нарын шаарындагы Токтогул Сатылганов атындагы орто мектептин орус тили мугалими. Эмгек жолунда канчалаган окуучуларга адамдык сапаттарды кошо үйрөтүп, турмушта өз жолун табууга жол ачып берди. Эми биз жаңдан мугалим болуп келгенде биз 18 сом менен иштегенбиз СССР убагында. Андан кийин ушу көтөрүлүп келатып, орто жолдон союз кулады. Анда деле аз эле акча алдык. 1-2 ай, 3 ай, 4 ай албагалын айларыбыз болгон, бирок ошого деле чыдап, ушу мектептен эч жака кеткен жокпуз. Бизнес кылган жокпуз. Ушу өзүбүздүн кесибибизди, өзүмдүн кесибим сүйүп, ушу мектепте эле иштеп келе жатам. Эч нерсеге карабай окуучуларга мээрим менен билим тартуулоо жеңил эмес. Мугалимдик кесип ары татаал, ары түйшүктүү. Ар дайым талбаган эмгекти изденүүнү талап кылат. Себеби алардын коомду калыптандыруудагы өнүктүрүүдөгү мааниси чоң. Бул боюнча президент Садыр Жапаров өз куттуктоосунда дагы белгилеген. Адамзаттын басып өткөн жолун, жетишкендиктерин жана келечектеги мүмкүнчүлүктөрүн окутуп үйрөтүүдө сиздердин ролуңуздар абдан чоң. Мектеп баштаган билим берүү мекемелеринде балдар өз өлкөсүнүн тарых таржымалын, эне тилин, маданияты менен каада салтын окуу үйрөнүүнүн негизинде өзүн жаран деп таанып билет. Кыргызстан калкынын биримдигине жооптуу экенин сезип туят. Улутуна, ишенимине, тилине карабай кыргыз жараны катары мекенчилдик, атуулдук, өз өлкөсү үчүн сыймыктануу сезимдери калыптанат. Жаштарыбыз дүйнөнүн көптөгөн өлкөлөрүндө илим, ишкердик жана башка багыттарда албан-албан ийгиликтерге жетишип жатышат. Мында урматтуу мугалимдерибиздин эмгеги зор. Билим берүү тармагын өнүктүрүү менен азыркы замандын чакырыктарына жооп берүү мүмкүнчүлүгү жаралат деп ойлойм. Мунун аркасында өлкөбүз туруктуу өнүгүү жолун ийгиликтүү улантат. Урматтуу эже агайлар, кесиптик майраңыздар менен дагы бир жолу куттуктайм. Аябай жакшы өзгөрүүлөр болду. Мурда мунчалык техникалар. Билим берүү тармагын санариптештирүү улам күчөтүлүп жатканын айткан информатика мугалими Гүлзат Мукамбетова мектептерде интерактивдүү доска, жаңы компьютерлер менен камсыздоо азыр абадай зарыл экенин белгилейт. Себеби дүйнөдө билим берүүнүн ыкмалары барган сайын өзгөрүп өркүндөтүлүүдө. Гүлзат Мукамбетова дал ушул заман талабына жараша билим берүүнү карманып, долбоордук иштерге басым жасайт. Долбоордук иштерден дагы Кусанов Баястан ошол алда мен окучум ушул программалоо тили боюнча жакшы проект жасап чыгып, ошо мен астында даярданып ал дагы республикадан жана эл аралык деңгээлде алтын дипломдун ээси болгон. Иштегенибизге жараша азыр айлыгыбыз дагы жогору болуп, андан дагы ишке болгон кызыгуубуз дагы көбөйүп баштады. Мурда мен ушу 31 саат менен 20 миң алсам, анан кийин болсо ушу 35 миңге чейин көбөйдү. Аябай жакшы болду. Ушул жылга чейин мугалимдердин айлыгы сезилерлик көтөрүлгөн эмес. Быйыл 80%га жогорулап, айрым учурларда маяна 3 эседен ашык көбөйдү. Мисалы, Сыгатар районунда орто мектепте педагогикалык тажрыйбасы жок, бакалавр даражасына ээ математика мугалими 1 апрелге чейин 10 450 сом алса, эми 25 300 сомдон алып жатат. Дагы бир мисал Лейлек районундагы башталгыч класстын педагогикалык орто окуу жайын бүтүргөн эмгек стажы жок мугалимине мурда 8846 сом чегерилип, колуна 7200 сом алып келсе, апрелден баштап ага 23933 сом чегерилип, колуна 21800 сом алууда. Биздин эмгегибиз актап атканына аябай кубанат. Анан мурунка караганда мугалимдердин статусу дагы жогорулап баратат десем жаңылышпайм. Президент Садыр Жапаров мугалимдердин айлыгына мамлекет мындан арадагы каражат аябай турганын белгилеп, мүмкүнчүлүк болор замат маянадагы көтөрүлөрүн билдирген. Буга чейин айлык акынын аздыгынан жаштар башка тармакка кетип мугалимдерге муктаждык көп болчу. Өзгөчө математика, так илимдер, компьютер жана чет тил сабактарынан эң жогорку квалификациядагы мугалимдерге муктажбыз. Мен азыркы жаштарга дагы кайрыламын. Мектеп мугалими болуп иштеңиздер. Мындан жогорку ардак да, аброй да башка кесиптерде мындан ары өтө аз болот. Биздин улутубуздун эртеңки ийгилиги азыркы мектептерде гана жарала турганын эсибизден чыгарбашыбыз керек. Мугалимдерге болгон камкордук жаштарды кесибине кайтарууда. Быйыл Бишкектеги мектептерге эле 542 жаш мугалим жумушка кирген. Түзүлүп жаткан шарттар менен кошо мугалимдерге талап да катуу коюлууда. Билим берүүнүн натыйжасы айрыкча директорлордун көз каранды болгондуктан өлкө башчы Садыр Жапаров конкурстук тандоо боюнча жарлыкка кол койгон. Ага ылайык 5 жылдан ашык иштеген мектеп директорлору сынакка катышышы керек. Анткени ордунан козголбостон узак жылдардан бери натыйжасыз отурган жетекчилер болгон. Башкаруу системасы эффективдүүлүгүн көрсөтпөгөндүгүнөн министрлик бул саясатты ишке киргизди. Ошол себептен биринчи иретте 960 мектептин директору 5 жылдан ашык болгондуктан
президенттин жарлыгынын негизинде бул вакантык орундарга мектептин директорлордун орду бошоп, ана вакантык орундарга конкурс жарыяланды. Конкурс абдан акыйкаттуу, түз, демократтуу түрдө өткөрүлдү, өткөрүлүп жатат азырдагы. Өлкөдөгү 2300'ден ашык мектепте 82000 мугалим эмгектенүүдө. Аларды шыктандыруу үчүн жыл сайын жылдын мыкты мугалими жана тарбиячысы аталышындагы республикалык сынактар өткөрүлүп келет. Билим берүүнүн сапатын көтөрүү үчүн мектептерди, балабакчаларды көбөйтүү жаңылоо дагы колго алынган. Өлкө билим берүү кызматкерлерине шарт түзүү менен билимдин сапатына жетише алат. Айпери Самат кызы, Азамат Жапаков, Алатоо 24, Жума кайрык.